Кыргызстан Турар Жумаев жана атаандашы Акматбек Султан уулу. Акматбек Султан уулу. Баракелде, мына азыркынын мыкты атындары, азыркынын кыйындары Турар Жумаев жана Акматбек Султан уулу. Буудай жылган алдыга, бул өмүр өтпөс көч эле. Жазмышка калдым айла жок, карачы, жазылса тагдыр чекеге. 100 жылга даана толсоң да, аларың алып болсоң да, бул өмүр кыска, өтө эле. Эл мекен өзүң айткандай, балкондо басып кыңылдап, баарына бирдей ырырдап бапырап турган кече эле. Өткөнүнө агайдын такыр ишенбейм десем эч эле, бирок ардактуу Элмир агайсыз, карачың, 6 жыл өттү тез эле. Сан күлүк өтем дем берген агайым саяп кетет эле. Тууруна шуңкар сайраткан агайым мүнүшкөр өтет эле. Менин ары кандай айтыш кечеде мындай алып чыгып жалгыз чекеге. Аракет кылчы туратым сага, алым кулдун обонуң аябай жарашып калат дечи эле. Андан аманатын агайдын аткарып, ырдап берейин бүгүнкү эскерүүң айтыш кечеде. Алым кул атам обонун алдыңарда шаңкылдайт, уккандан ушул обондун угарман болуу шартылдайт. Көпкө сүрүп дем берген көрдөгү элин наркындай, элими сүрүп турса керек, эч качан акын тартынбай. Тууралап такка келбесе, тулпар да чуркап алкынбай. Канатта каруу болбосо, шуңкардан учуп талпынбай. Таланты таамай болбосо да, таңдайга тил да жанчылбай. Мен эмес, кезинде Элмирдин Элмир кылгансың, элимдин эр берген батасы Акмат биздин эч качан жолдо калтырбайт. Кече үйрөнүп өнөр жанынан үркөрдөй кезде тааныгам, талай өнөр алганбыз. Садык Шер мына түптөгөн айтыш фонддун залынан, Амантай, Жеңиш, Элмирбек азаматтан алынан. Карачы, бир кичине денеге бир канча өнөр дарыган. Элмирбектей агайым керемет эле баарынан. Манасчы, төкмө дастанчы, өнөрүң анын түр болгон. Обончу, күүчү, конусчу, ойлогону ыр болгон. Чечен, куудул философ, сүйлөгөн сөзү ким болгон? Чеги жок мындай зор талант, калкым, шедевр болбой ким болгон? Уникал укмуштуң, эй, мындай зор талант, калкым, уникал болбой ким болгон? Элмирбек устат айткандай, айтыш булбулу баарлашуу, баарлашалы келеме, чайдың ады кое тур, сайрашалы келеме. Баарлашуу бакыт деп айтат, баарлашуу экен себеби. Айтыш, айтыш десе эле, кээ бирөөң алышуу деп ойлошот, бак алектен кармашып да чалышуу деп ойлошот, өткөндөрдөн өч алып кагышуу деп ойлошот. Айтыш деген билгенге айтыш эмес негизи, күлдүрүп шоуң ойнотуу. Айтыштын улуу максаты бул улуттун духун ойготуу. Кымбаты ушул айтыштын мына кыргыздын рухун ойготуу. Ал эми айтыш, айтыш десе эле. Негизиң айтыш, Акматым, накыл сөздүн тиреши, деңгээлиңе жарашаң акыл эстин тиреши. Каршылашты сүй деген мээримдин жарышы. Карачы, кандай дүйнө, таанымың ал дериңдин жарышы. Ынтымакка чакырган бир тилектин жарышы, бир сөз менен айтканда, интеллекттин жарышы. Бир кезек берип көрөйүн, мунун кандайча чыгат табышы. Акматым ырдайт экен деп күтүп калды, карачым, ушул кыргыз элимдин баарысы. Эй, баракелде, Турат Жумаев. Анда Акмат жооп берсин. Асылым Элмир айткандай, айтыш бул улуу баарлашуу. Арасында керектир, Жумай, анда санда кармашуу. Асыл сөздөрдү дуалап, ок жыландардай арбашуу. Айтышың эгер жок болсо, анын бүтүп калат го чарбасы. Кандай айтыш кылсаң да, туратсаң, калкыма тийсин пайдасы. Эй, баракелде. О, көгүрүм, түпсүз асманым, карачы, чачыла кылып ак карын. Булбулдун учкан уясын көрсөтпөй кон каргага, калкалап жатат ак кайың. Элмирдин туулган күнүнө табигат жоомарт деп билемин, тоолор. Кайрат бол, кайрат бол, Акмат. Тоолорго чапан жапканын төрт мүчөлдө эле уштадым. Мен эстедим, эстедим, ыйлай баштадым. Жана каарлык жайдуу кеп айтып, о, жаштарым катуу какшадың. 40 эле жылда устатым кыдырып бүттү, карачы, көп өнөрлөрдүн асманын. 100 жылда кылбай жүргөн бар, эч кимдер көрбөй таскагын. Толтуруп койду өнөргө айтыштын бийик асманын. О, улуу эл, аман боло көр, сен устатымды да таптадың, улууларды да барктадың. Элмирди ээрчип серисиң, ошо эгемен кыргыз таптаным. Баракелде. О, бирине бири байланып, биринен бири айланып, белгисиз сыйкыр дүйнөгө бул аалам барат айдалып. Жылдызда да өчөр өмүр бар, калкым туңгуюктарга чайналып. Бирөөнөн өтүп, бирөөнө бизге бул өмүр жеткен жалганып. Антсе да балдан да таттуу өмүргө азыр баары эле калды арбалып. О, көп элдер дүйнө болушкан, алар көр дүйнө табып жан багып. Көзөм сөз баккан улуттар көп жерди көрдөй арбагып. Аман жетти кыргызым Айкөлдүн туусун карманып. Мен да кыргыздын уулу болгонго кыйкырып жүрөм шаңданып. Бул өнөр менен мен өзүм Жапония, АКШ, ал тургай Парижге да бардым шаң салып. Ушундай улуу өмүрдү жараткан мен элимден кетем айланып. Көлөрбөс чалкар деңиздей, карачы, көзөм эл турат чайпалып. Төрт мүчөлүндө. Мейли, кайратың болсун канчалык. Жүрөгүм жүзүн нур кылган, эл мирдибизге уул кылган, кыргызды дайым колдогон, ар дайым Кудайга шүгүр айталы го, Кудайга шүгүр. Кандай жумуш кылса да устатым сүйүүсү менен жууруган. О, бермет сөздү тапчы эле жана куюлган өмүр кумунан. Таланты менен ырлары кыргызга зор байлык экен уюган. Көк чал болду го байкушум, көк чалдарды күтүшүп, көктү карап улууган. Эми 40 жыл өмүр сүрсө да, 40 000 жылга түгөнбөй ошо кыргыздын кетпейт сыйынан. Элмирбек деген ысымдан эт жүрөк көпкө жылыган. Талпынып келдик экөөбүз ошо Элмирбектин туурунан. Аман боласың, эл журтум, Элмирбектей асылдар негизиң аз чыгат адам уулунан, ой, аз чыгат адам. Мен жүрөм кээде кубанып, мен жүрөм кээде муңайып. Эми максатсыз эле ыйлаймын, айтор жазмышыма ылайык. Эми жазмыштан озмуш жок экен, баарына сабыр кылалы. Ой, мени көрүп Туратбек, эмнеге кеттиң кубарып? Жана кыргыз бабам айткандай, ит төрөсү кумайык, куш төрөсү булайык. Бирок аракет кылып жүрөсүң, боло албай жүрөт башкы сыр төрөсү жумайып. Ааламга жетсин кулачың, баркталсын, Кудай буйруса, сенин да устатың сыяк мурасың. Төргө келсең, кадимки саякбайдай оттулуп, санатты төгүп турасың. Эми өзүңдүн абдан билемин, келин тойлорго абдан көп жүгүнтүп алып чыгасың. Ошонуңду таштасаң, Элмирбек чыккан кадимки эң бийиктерге чыгасың. Соодага салбай жумайып, соосактагын башкысы ушул Саякбайдын мурасын, ой, төкпөлүк өнөр мурасын. Качанда болсоң ыйлаган бобукан досуңдун кейпеле. Өнөрдү таза сакта деп, бул өзүнчө кайгы жейт эле. Мага кайрат айтып, акыл айтардан мурдараак ушунун ыйлабай айтсаң мейли эле. Ой, калкым, мен кичүүлөр менен чыкканда биринчи жол көргөзүп ырдаймын. Улуулар менен чыкканда аларга сөздү кайтарбай урматтаймын, сыйлаймын. Момундай тең туштар менен чыкканда кааласам жан чыбырдаймын, кааласам кайкы ырдаймын. Эки сөз айта электе эмшеңдеп ыйлап киришкен эмнегең акмак мындайсың? Жакшыраак айтыш куралбай, качанда болсо кыйнайсың. Сыйлайм, сыйлайм деп коюп, бул жерден инфаркт алган апаларымдын жүрөгүн жаман кыйнайсың. Инфаркт алган аталарым бар, эмнегең алардын акыбалын туйбайсың? Ушундай. Фишкаңды бир аз токтоткун, анан финалда дагы ыйлайсың. Акын болбойм, келмем жок. Акмак мусулман болбойм, келмем жок. Жөн эле тийише бербеймин, асмандан жок, жерден жок. Парижден бери Садык Шер сенин ыйың үчүн келген жок. Мен келтирип ырдайм себепти, элиме чачам белекти. Сага да досум, мага да кезинде Келмирбек кылган көмөктү. Ал эми элимең ырда деп айтса, карачы, бул көз менен берет белекти. Ыйлатпаш үчүн акмакты калкым сөзсүз эле изатка салыш керекпи? Же ырдатпай тосуш үчүн калкыбыз буга атайын Рахмон келиш керекпи? Эй, баракелде. Бале, анда Акмат жооп бер. Ырдаган адам жакшы экен, ыйлаган бала жашоодон ар дайым ыңалап эмчек тапчы экен. Ыйласа дагы Акматбек ааламдын баарын кыдырган акындардын асты экен. Айтор акыйкаттың ырдаса, агайын эл жыргаса, көөдөндөгү жашынган бир кубанычтарын ашчы экен. Ыйлатып койдуң сен мени. Анча да ыйыбыз дагы жакшы, жакшы экен. Ыйлатпай дайым ырдашкан менин изатым эле жакшы экен. Ой, Элмирбек десе күнгө окшоп, ар дайым күлүңдөп өтөп жакшы эмес. Ойлаганыңды сен өзүң басынтканың жакшы эмес. Мен дагы жарашат тура күлгөнүм, гүлдөйүн, элим, гүлдөйүн. Байкабай жүрсүңөр, абаликим. Бурчта калган кыргызды мен тагдырып алып жүрбөйүн. Оп, акындардын чын эле жылдызы болуп жүрбөйүн. Акыл ой айтчы жаштарга мен чын кызы болуп жүрбөйүн. Көз жашын төккөн карачы. Кымбатчылыктан жеңилген кыргыздын турмушу болуп жүрбөйүн. Чет элде жүргөн жан чыгып, үй бүлөсүн калтырып, тентиреп жүргөн кыргыздын уул кызы болуп жүрбөйүн. Асыл сөздүн чын эле кубаты болуп жүрбөйүн. Аруу кыздын ыйлаган мен уяты болуп жүрбөйүн. Элмирбек элге калтырган мен мурасы болуп жүрбөйүн. Бирөөлөр суу муздагын сезеби, шыргалаң сууну кечпесе. Ойлабайт элем мынчалык, мени бир коңурбай жигит беттесе. Азап мұң экен, кечиргиз, ушинтип акындын акын сезбесең. Отурат асманда, жерде, деңизде, адамдар салган жол менен. Ар адам үчүн улуктур негизиң атадан. Тартып айдап кой менен. Айтматов жолу улуу жол, кыргызга ар дайым адам бол деген. Биздерге жолдор салынды, билбеймин кандай ой менен. Жөргөмүш жолун салат дейт жана жибектен да ичке тор менен. Айтор, кандай жолдо жүрсөк да, кандай өмүр сүрсөк да, бир гана эркиндикке жетебиз ошо Мэрманат салган жол менен. Эй, баракелде, бале. Кыска айтты. Мо бир карасаң молдосуң, бир карасаң оңдосуң. Катуу сөз айтып ыйлатып, бир карасаң солдосуң. Пайгамбар деле азыйт дейт кээде, алтындан көрсө олжосун. Айтор, жаркыратып жашай жашоонун алтын ордосун. Мен гана ыйлап жүрөйүн, эгемен Кыргызстанда эч кимдин ыйы болбосун. Эй, баракелде. Бале. Кыска айтты. Мен ыйлайм дейт кечке эле, бул жак эле көзүн ачкансып. Элим үчүн ыйлайм дейт, тим эле башкалар эле жыргап каткырып, тим эле жыргап жашап жаткансып. Мен ыйлаттың деп коет, тим эле бул биринчиң ыйлап жаткансып. Бунун укмуштай көркөм доошу бар. Уңгу сөз бүткөн коозу бар. Жалаң Манас кыргыз деп нарыктың айткан оозу бар. Эки үчтө болду балалы, демек байланган бешик боозу бар. Таң калам кээдең, Акмат дос. Балаң экөөң чогуң ойласаң, биринчи кимиңер соромосуңар. Ал эми ар нерсең айтып олтуруп, эй, бүгүн арманга салдың жүрөктү. Элмирбектин эстешип чын элең 6 жыл канча күн өттү. Эми жөн элең ый жөнүндөң айтпастан, той жөнүндөң айтпастан, бир пайдалуу нерсең айталы бир келген 20 мүнөттү. Эми, калкым, сиздерге бир окуяң айтайын, анын ак карасын карап ал. Жагып калсаң эгерде, калкым, жан дүйнөңө сабак ал. Сөз келгенден айтпаса, сөз атасың өлөт деп эскертип кеткен бабалар. Бир акылман жер кезип, бир күнү бир айылга бет келет. Ал айылда кой жайган бир койчуманга кез келет. Ал койчумандан айылдын абалын сурайт чекмелеп. Айылың арада, тууганым, акылман барбы деп сурайт. Акылмандан жок десең, андан асылдан барбы деп сурайт. Асылдан дагы жок десең, эл мактана турушкан баатырдан барбы деп сурайт. Элдин айткан көйгөйүн жең акындан барбы деп сурайт. Алардын баары жок десе, ойлонуп туруп акылман мына мындай кеп курайт. Акылманыңар жок болсо, демек нарксыз экен карыңар. Кыраандарыңар жок болсо, демек кайдыгерсиңер баарыңар. Чыгаандарыңар жок болсо, билимсизсиңер баарыңар. Баатырыңар жок болсо, бул эл кантип даңталат? Акыныңар жок болсо, бул эл кантип мактанат? Өзгөрсөң өз өзүнчө журт түшкөн өзөгүнө курт түшкөн, силер куур болчуң элден экен деп. Кайдыгерлик жалмаган, жалаң кара өзгөй сөздү сайраган кум болчуң элден экен деп. Ар кайсы жерге чачылган силер кум болчуң элден экен дейт. Ой, калкым, мунуң айттың элге не түшүндүңөр да теримеме. Өткөндө кыраандарыңды танда деп, чыгаандарыңды шайла деп, шайлоо болду жергеме. Та жакын тууган таанышын шайлайбыз деп, калайык, 37% эл шайлоого келип бердилер. 60% кыргыздар келечегине кыргыздын мынчалык кайдыгер болду демдеге. Болбосо карап кара бардандым, минте берсек калайык, келечек таратат кордукту, бул кызың көрөт зордукту, жалаң камера кармап чуркаган блогерлерге толдукку, самса чыгаң алданып, жеңемде самсага талгап болдуңбу, илимге тосун төшүн тоскондор, илимпоз болду докторлор, акылды тандай албадык. Манасчы болду талапкер, улут менен тил үчүн же жакынды тандай албадык. Төкмакын болду талапкер, жең акынды тандай албадык. Ушуларды көргөндө Элмирбек агай болгондогуну да бетиңең айтма карданып. Азыр Кудайга шүгүр деш керек, көтөрүп алдык кам ташты, көбөйтүп алдык мал башты. Дилдеген үчүн жан дүйнө бизге карачы, жалаң кайдыгерлик жармашты. Билиниш үчүн баарына бириктирсек бар башты, көрүнгөн көчкө кошулбай, көгөргөн чоң олтурбай, калкым, көтөрсөк кантип жамбашты. Эй, баракелде, Кубат Жубаев, чоң рахмат. Кыска аяк менен жыйынтык таштады. Уктуңар турат акынды, өтүп кеткен шайлоого кайран элди чакырды. Ушунун баары турат бегемде өзүңдөн ашкан акылбы? Шаштырып жатат Азырбек, тура тур, досум, макулбу? Даңктаганы келген биз Элмирбек деген баатырды. Элмирдин баскан изинен карачы, элдин куту чачылды. Анткени Элмирбек элде ырдады. Өзбек, казак, тиги Кытайдан шакирттерин жыйнады. Бүгүн сапырылып жаткан кез ошол Элмирбектин кырманы. Айтор акыйкат болуп шайлоосу, таптаза болуп жайлоосу, түбөлүктүү болсо экен ошо түгөнбөс кыргыз жыргады. Эй, баракелде, Акбатбек Султан уулу Кубат Жубаев, чоң рахмат. Ырдаймын, ырдаймын, калкым, сөздү ылгап, агайын укту, уккан кез жыргап. Тытына бербей, Акматбек, сенде көз кургак болсо, сөз кургак. Баракелде, Турат Жубаев жана Акбатбек Султан уулу кыйнашып айтыш кылышкан, ыйлашып айтыш кылышкан, аягында ушинтип сыйлашып айтыш кылышкан.